Англис тилин эң жөнөкөй нөлдөн баштап үйрөнөм деген ар бир инсанга, балдарыңыздар үчүн бул уникалдуу программада сөздүктөрдөн башка дагы grammar, фонетика, толтура бөлүмдөр бар жана дагы жаңы кошулат. Караңыздар, бул жакта экшндер, уже кыймыл аракеттер. Мисалы үчүн, dictionary, ар бир кыймыл аракетти англисче кантип айтылат, кыргызча которулушу жана англисче жазылышы менен балдар уга алат биринчи. Караңыздар. Walk. Run. Sit down. Stand up. Мына. Turn on. Күйдүрүү, отуруу, туруу, ачуу, жабуу кантип айтылат англис тилинде? Open. Open. Close. Close. Ушул эле кыймыл аракеттерди, экшндерди эми балдар уга алат, жаттагандарын угуп туруп бышыктай алат. Кантип десеңиздер, мынакей. Read. Мына. Read. Read, бул окуу деген. Демек, окуу дегенди табышыбыз керек болот. Караңыздар, мынакей, туура Turn ответ. on. Turn on, бул күй.